Кала тоодой кооз жерди чердеген, кымыз ичип, казы карта эт жеген турмуш менен тириликке тың болуп, Сибирдин да каттуу суугу өтпөгөн. Жардам сурап келип калса тууганы, аттай болуп арты менен теппеген, кыз келини уят сыйыт насилдүү, жигиттери намыс күчүн бербеген. Жакшылыктар дайым жүрөт ыроолоп, жамандыктар такыр кууп жетпеген. Ассалому алейкум, абакандык кыргыздар, босогосунан береке кут кетпеген. Ассалому алейкум. Кош келипсиздер, кадырлуу коноктор менен сабырлуу коноктор, ардактуу коноктор менен салмактуу коноктор, алебеттүү коноктор менен келбеттүү коноктор, жол кира кетирип алыстан келген коноктор, бирөөгө ишенип капыстан келген коноктор, өзүнө ишенип чамасы менен келген коноктор, өзүнө ишенбей мамасы менен келген коноктор, нервге тийип баласы менен келген коноктор, ээрчишип жакшымакай болуп күйөөсү менен келген коноктор, күйөөсү жоктор бирөөсү менен келген коноктор, колтукташып жакшына жары менен келген коноктор, жары жоктор какой-то образом пары менен келген коноктор, косметиканын баарыны чаптанып келген коноктор, жаңалган көйнөгүнү мактанып келген коноктор, күзгү алдына олтуруп каштарын терген коноктор, тойго барып тамактанабыз деп ач карын келген коноктор. Караңыздарчы, ою бирикпеген элди монтип тойлору бириктирет дейт. Анда эмесе келиңиздер, кадырлуу коноктор, бүгүнкү биздин той кеченин, тагыраак айтканда, таалайдын жоро жолдошуну сиздердин кол чабыңыздар менен күйөө балдарды чакырабыз. Кол чаап турабыз, ордубуздан турабыз. Кол чаап турабыз. Бир круг айланып койчу, иним, бир круг айланып келесиз эми. Колумда баян, кулагымда сайран жаным, колум аз-маз жүз чайкап, сөзүмө сөз даяр, көзүмө көз даяр. Чегинди кой деген, жакында той деген. Чоң рахмат, чоң рахмат, кадырлуу коноктор, келиңиздер. Анда эмесе дагы эле ушул ордубуздан турабыз, моюнубузду эшик жака бурабыз. Кубаныч келип турат, колго алалы, ортого ырлар менен бий салалы. Таң сулуу босогодо күтүп турат, аянбай каттуу каттуу кол чабалы дейбиз дагы, Улукбек акебиз менен Асылай жеңебиздин колдоо коштоосунда, Нестан карындашыбыздын ыры менен кол чабуунун коштоосунда Таң сулууну тосуп алабыз. Шамдуура кол чабабыз, кадырлуу коноктор. Эркекпиз эле, шамга бөлөгөн үйүбүздү, элбегиң эле эки кылбаган тилибизди. Эми бой жетип узап жатасың төгөйүңө, мыкты жар болуп бакыт орносун, жарык кыла бер жүзүбүздү. Эрке кызым, эстүү кызым. Таалайбек жигитибиз татынакай гүлүнү берип, Таңсулуунун өзүнүн катарына кошуп алды. Дагы бир катуу бир кол чаап берсеңиздер, дасторконго жөнөтөбүз. Келиңиздер дасторконго, жора жолдош, жогору өтө бериңиздер. Бүгүн биздин сый конокторубуздан болосуздар. Өзүмө аян, өзүмө өз аян. Жеңилди кой бергин, жакында той бергин. Колуңда жоголсун кызарында, жолуңузу жеңилгин кызарында. Рахмат. Өткүзө, өткүзө, сиздер. Рахмат, чоң чоң рахмат, кадырлуу коноктор. Мына эми баардыгыңыздарды жанатан бери, бир айдан бери аракет кылып, алыска ат чаптырып, жакынга кат салдырып, моминтип, татынакай кылып, баардыгыңыздарды чакырып, астыңыздарга аш коюп, кол бутуңуздарды бош коюп, момундай татынакай тойканага сиздерди баатыр баардыгыңыздарды чакырып олтурган бүгүнкү биздин той ээлери, тагыраак айтканда, кыз чыгарып, кабыргасы кайышып олтурган сиздердин астыңыздарда дасторкон ээлери, тагыраак айтканда, Улукбек акебиз менен Асылай жеңебизди сиздердин кол чабууңуздар менен той ачылыш каземине жетелейбиз. Кол чаап турабыз отурган жерибизде. Бир круг айланып келиңиздерчи, бир айланып. Ошентип айланып келиңиздер. Рахмат. Кымызды ичкенге бер, кызды сураганга бер дейт. Кызы бардын назы бар дейт. Кыздын барар жери кызылдандын барар жери тегирмен дегендей бир жакшы сөздөргө таянабыз дагы, бүгүн татынакай болгон кызынын колун сурап, биздин куда журт келип отурат экен. Тагыраак айтканда, биздин Таалайбек жигитибиздин апасы Насипхан эжекебиз, ага кошулуп абасы Жаныш акебизди дагы той ачылыш аземине жетелейбиз. Кол чаап турабыз кана эмесе, куда журт. Бир айланып келебиз, жанычкөй, бир айланып келиңиздер. Кол чаап турабыз кудаларыбызга. Рахмат, кадырлуу коноктор. Анда эмесе, момундай татынакай болуп, бир үйдө кубаныч болуп олтурат. Тагыраак айтканда, Улукбек акебиздин үйүндө, Насипхан эжекебиздин үйүндө, Насипхан эжекебиздин дагы баласы татынакай кылып, момундай Таңсулуудай сулуу кызды алып, керегени кең кылып, терезени тең кылып, бир кубанычты эки кылып, эки кубанычты жети кылып олтурат. Биздин Улукбек акабыз дагы кабыргасы кайышып олтурат, бир үй бүлөгө тарелка берип аткан жери жок. Анда эмесе, келиңиздер, баардыгыңыздарга сый көрсөтүп, бүгүнкү той ээлери Улук мырзадан сөз күтөбүз. Кол чабуулар. Ассаламу алейкум, биздин урматтуу коноктор, алыстан жакындан келген коноктор, атары алыстан келген коноктор бар экен, Кыргызстандан келген конокторго ушу эмне дейбиз? Бүгүн ушинтип чоң кызыбызды узатып атабыз. Биздин каалоо тилегибиз, келинчегибиз экөөбүздүн, ушу кызым менен күйөө балам бактылуу болсун, бак дөөлөттүү болсун, ыймандуу болсун. Бир убакыттар азыр кичине сүрдөп, эме болуп турам, толкунданып. 1993-жылы мен дагы бирөөнүн кызын ушинтип алган экенмин, байкуш кайнатам ыйлаган экен ушинтип. Эми биринчи кызымды узатып атам, бактылуу болсун. Мен азыр, мен кайнатамы азыр түшүнүп турам. Чоң рахмат. Молодец, брат, эскини эстедиңиз, айтпады эле. Келиңиздер, кадырлуу коноктор. Отко жакын кыш күйөт, энеге жакын кыз күйөт дейт. Көлдүн көркү кемеде, кыздын көркү энеде дейт. Таңсулуудай кызды 9 ай боюнда көтөрүп, ак сүтүнү берип, түн уйкусун төрткө бөлүп, татынакай моундай жыр кылып, көлөкө жерде бактык эле, күмүштөн чачпак тактык эле, демондай татынакай кылып, бир бүлөгө коносуна кондуруп олтурат. Анда эмесе, сөз биздин Асылай жеңебизде. Кол чабуулар. Урматтуу эл журтум жана ошондой эле куда кудагыйлар, баарыңар куш келипсиңер. Ушул биздин тоюбузга келгениңерге көп көп рахмат айтамын. Мына алыстан келген, Кыргызстандан келген коноктор бар, Жалал Абадтан келген куда кудагыйлар, баарыңар куш келипсиңер. Ошондой эле балдарыма ден соолук, өмүрлөрү узун болсун, бактылуу болсун, кармаган колдору эч качан үзүлбөсүн. Рахмат. Зор эле сүйлөп калдыңыз го. Мына 300дөй адам отурат, 600дөй көз тиет, көз тийбесин, ылайым, назар түшпөсүн дегендей сөз айтабыз. Анда эмесе кийинки инсандарыбызга сөз ыйгаралы. Биздин таалай күйөө балабыздын абасы келип отурат экен, жигит адам желкесинде периште болот деп. Акебизден баштап берели, абасы Жаныш мырзада, кол чабуулар, куда. Эмне дейбиз, рахмат. Жалпы ушу отурган агайын туугандар, эл журт дегендей, ушу башыбызды бириктирип, ушу даражага жеткизип, ушу татынакай кызын ушу даражага жеткизген ушу куда кудагайга мен миң мертебе рахмат айтабыз и таазим кылайлык. Ушундай баарыбызда бала болсун, баарыбызда кыздар болсун дегендей, тойлор болсун дегендей. Ушулар ушу даражага жеткизип, ушу экөөнү ак кудай кылып отургузуп койгон ушу куда менен кудагайга бир кол чаап койбойлукпу? Жакшы кабыл, кудай кааласа, баарыбызда тойлор болсун. Рахмат, куда, сизге дагы, куда, сизге рахмат. Биз таазим кылабыз, биз дагы келдик. Мына, кудай кааласа, карындашым экөөбүз, эмне дейбиз, тойдун эң гана жакшысы болсун, любой кайсы үйдө болбосун, ушундай тарсокон болсун демекчимин. Тарсоконубуз болсун, каерде жүрбөйлүк, ага иничилигибиз болсун. Ушу эки жашка, мен ойлойм, баарыбыз ушул жерде эч ким мындай жамандык ойлоп келген адамдар болбосо керек. Ак тойду, жакшынакай тойду өткүзөбүз. Ушу эки жашка бакыт таалай каалайбыз. Кармашкан колдор эч качан ажырабасын, ата энесине мээримдүү болсун, экөө тең ушу ата энелерин сыйлаган, мунусу кайната дебесин, мунусу келин дебесин, экөө тең ортодо ушу кызым, балам деп гана жүрүшүнө мен ак тилектешмин. Дайым ушу, кудай кааласа, ишиңер оңунан келсин. Рахмат, алайын, жакшынакай болгон балам. Ай, келинчекти сенин колуңда, кудай кааласа, баары уважать кылышың керек, буларды уважать кылышың керек. Атасың, энең болот сен дагы, ушуну даражага жеткизе турган сенсиң, балам. Рахмат эми, куш келипсиң. Чоң рахмат. Үч жолу кулдугубуз бар деген эстен чыгып калды, кара. Бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Эмне дейбиз, кыргызда өзүбүздүн атабыз, салтыбыз бар, кулдугубуз бар. Кудай кааласа, ушундай даражага жеткизген кызыбызга деп атабыз. Байтан бери кулдугубуз бар, кудай кааласа, кулдугубуз бар. Биз не дейбиз, улук ошондо кулдугубуз бар дегенде, «Принимаю ваш» деп коебузбу эми орусчада? Рахмат, келиңиздер. Анда эмесе дагы бир азыркы инсаныбыз да, жана эле айтып өтүп кеттик, Таң Сулуунун апасы Насипхан эжекебизде, кол чабуулар кудагыйыбызга. Урматтуу меймандар, биринчиден, куш келипсиңер баардыгыңар. Ушу менин кудам, кудагыйыма биринчиден ушуларга чоң рахмат айтам. Мына ушунча элдин башын бириктирип, бүгүн мен ак кудай болгон кызым, менин уулума жакшы каалоо тилектерди айтылса, ошол каалоо тилектердин баардыгы ушуларга насип кылсын. Ошону менен бирге, куда, кудагай, силерге кулдугубуз бар. Силерге чоң рахмат айтам. Мен ушундай кызды өстүрүп, тарбиялап, ушул даражага жеткизип, мына мени алаканыма салып берип отурасыңар. Чоң рахмат айтам. Кудай кааласа, мындай бүгүндөн баштап Таңсулуу менин кызым катарында, мен кызым да кабыл кылдым. Ушу менен бирге баардыгыңарга ден соолук каалайм, ишиңерге ийгилик. Менин балдарым дайыма бактылуу болсун, кармашкан колдору эч качан үзүлбөсүн. Кудайым дарактай көгөрүп, балдарыңардын арзубайын көрүп, ушу эки жакты тең сыйлаган жаштардан болушуну каалаймын. Мен бүгүн сүйүнүп, ушунчалык көйнөгүмө батпай, оозума келген сөздү силерге жакшы айтып бере албай, ушунчалык сүрдөп турам сүйүнгөнүмө. Баардыгыңарга рахмат. Ушу бүгүнкү тойду жакшы өткөзүп алайын. Чоң рахмат, жакшы каалоо тилектер айт. Ошону менен бирге мен ушу балам менен кызымдын бетинен сүйүп, ушу кичине Арзыбага белегим бар. Башына ак жоолугун салып, калпагын кийгизип коюшка уруксат этиңиздер. Барган жерине ушу кайненелер келиндерди алганда башында эле кашакты мойнуңарга илип аласыңар да, өзүңөр эле кызымдай эле болсун дейсиңер да, анан үйгө барганда көргүлүктү көрсөтөт. Анан 30 жыл өзүң кирген кухняга келиниңен сурап чай ичип каласың го. Чай барбы десе, боло элек десе, жөн отур, ажырашып кетишет деп эле өзүңөр менен өзүңөр жүдөп жүрө бересиңер. Келиңиздер, анда эмесе жакшы тилектер айтылды, ниет кылганча отуралы. Анда эмесе бүгүнкү биз той кечебизди атайын элден акча жыйнайлы, белек бечкек жыйнайлы деген ниетте куруп атканыбыз жок. Ушул эки жашыбызга татынакай кылып бата берсе, эл журт келсе, ошол үчүн кыргыз журтчулугу болгондон кийин тойканага кадам таштаганда крупный суммадагы белек алып барбасак дагы, ушул азыраак болсо дагы эки жашка фундамент болуп калсын, той ээлерин куттуктап коелу деп кур кол келбейт экенбиз. Ошон үчүн биздин той ээлерин колдорунан кысып, белдеринен кучактап, беттеринен сүйүп койсоңуздар, ошол дагы биз үчүн чоң белек катары эсептелинет. Анда эмесе факт кылайлы дагы, видео тасмага түшүрөлү дагы, куда болушуңуздар менен деп бир кучакташып койсоңуз. Кол чаап турабыз, кудалар кут болду, 1000 жылдык, 1000 жылдык, 1000 жылдык куда болуңуздар. Анда эмесе уруксат, келиңиздер, эки жашты куттуктап, беттеринен өп, улук ака, чыгыңыздар, эки жашты бир куттуктап түшүңүздөр. Сиздер дагы Насипкан эжекебизге кошулуп кол чаап турабыз. Калган конокторубуз, баардыгыбыз кыз узатуу болуп үйлөйлү. Чогуу бирге отуруп сырдашалы, туугандар, эй, чогуу бирге отуруп. Дастаркон үстүн толтуруп, ачалы көңүл отуруп, сырдашалы, туугандар, эй, чогуу бирге отуруп сырдашалы, туугандар, эй, чогуу бирге отуруп. Дастаркон үстүн толтуруп, ачалы көңүл отуруп сырдашалы. Рахмат. Балар, ой, мына о жигиттер, калпактары жарашкан, башыңыздардан ак калпак түшпөсүн. Келиңиз, улуу ака, рахмат. Сый сый аякка бал дейт. Эми момундай да, улук ака, бүгүн элге дасторкон жайып олтурасыз, кызыңызды узатып олтурасыз. Ушунчалык кадыр баркыңыздар бар экен, дасторкон толо конокторуңуздар келди. Эми тойдун бүткөнгө чейин элдин маанайлуу өтүшү сиздердин колуңуздарда. Ал кандай чечилет дегенде, муну танцплощадь деп коебуз, сахна дейбиз. Бүгүн азыр баштагы бий аябай жакшы бийлесеңиздер, той бүткүчө элдин маанайы бийик болот да. Жаншика, бүгүн бийлебей качан бийлейбиз? Анан бир тажияда каерде ким бийледи эле, туурабы? Бүгүн кубанычыбыз койнубузга батпай олтурат, бир үй бүлө уулду, бир үй бүлө кызды олтурат. Анда эмесе келиңиздер, ортого чыгабыз дагы. Анча мынча тойдо көрүп калганмын, жеңемден бекиткен акчаларыңызды той ээлерине барып 500дөп, миңди кыстарган күндөрүңүздү көрүп калганбыз. Бүгүн келме кезек, терме тезек, ошолор келет азыр, кудай кааласа. Анда эмесе келиңиздер, музыкасы бизден болсун, бийси сиздерден болсун, кыстыр кыстыр элден болсун дейбиз дагы, жигаримдин тоюнда деп туруп бүгүн бир бийлейли. Колдоп коштоп ортого чыгабыз. Кана, кудагый, улук ака, опа, жора жолдош, урук тууган, келиңиздер, колдоо көрсөтөбүз. Опа! Достор менен жүздөшсөм жигаримдин тоюнда, куйчу, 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 жыргайлы, бири чын дилден, койчу, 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 солган. Ниет кылып алыңыздар. Биз дагы той кылганда дасторконубуз толо конок келсин, шагыбыз сынбасын, эл келсин, журт келсин дегендей алып отуруңуздар. Өткөндө бир тойдо, той жарымдап калганда, бир энебиз келди дагы: «Эй, уулум, менин жашым 65те, менден мурда эле жаш кыздар, жаш келиндер, жаш балдар сүйлөп салды го», — деди эле. Тамашакөй жаным эне, эми бул сөз сүйлөгөн дагы бул ажал келгендей, бирөөгө эрте келет, бирөөгө кеч келет деп тамашаласам, анда жаштар сүйлөй берсин деп коюп чыгып кетип калдым. Ошон үчүн жанакындай тост кезеги келгенде дагы мен бөлөсүнүм, дос элем деп калып кетпешке аракет кылыңыздар. Кайда болсоң, айда бол, аш ичеринде пайда бол дейт. Сый тамактар келгенде дасторконго келип олтуруңуздар. Бышкан аштын күйүтү жаман деп коет. Ошон үчүн ичкериге келип, жакын жакындарыңыздар менен отуруп, ананы дагы бузгула. Эми буздуңарбы уже? А уже жарымдап калгандар дагы бар экен. Бүгүн тойдун расмиси көрүнгөн жерде ичип аткан жоксуздар го. Чөнтөгүңүздөрдө акча бар, ден соолугуңуздар бар, аз аздан алып отурсаңыздар, тунук коюп туралы, таанышып, баарлашып, ушакташып деп коеюн. Тойго келгенде акыркы күндөрү эч ким той көрбөй эле, айылда алдырып койгон участкасы, сатып алган машинеси, жоготуп берген аты тууралуу сүйлөшүп эле, анан эртең жыйналган жерде отуруп алып, анан тамада начар экен а деп коет экенсиздер го ушундай. Ошон үчүн сүйлөп атканда кулак түрө турсаңыздар, жакшы болот. Анда эмесе бир 5 мүнөттөй тынуу берели. Мейли, тамеки чеккендер дагы ичкериге киришсин. Бүгүнкү тойдо KG студиясынын сүрөтчү жигиттери да кызмат кылып атат. Ай моментте колуңуздарга сүрөт аласыздар. Ойноп күлүп сындап келген куда болбойлу да, конок болбойлу. Сындап келишет го кээ биркилер. «Улукбектин тою кандай болор экен, бир барып көрүп келеличи», — дешип келесиңер го. Ошондой болбосун. Бүгүн көңүлдү ачып, конкурстарды, жарыштарды жүргүзөбүз, жаңы программада той алып барабыз деп атабыз. Ырдайбыз, бийлейбиз, ойнойбуз. Тамагыңыздар таттуу болсун. Таяжелери, келе бериңиздер. Улук ака, келип турасыз сиз. Жеңе, ушул жерде туруңуздар, сиздер кошулуп калыңыз. Тагалары, тая жеңелери, тая эжелери, калып кетпеңиздер. Кийин тост келбейт, жаздырсаңыздар дагы ручканын сиясы түгөйт деп коелу. Анда эмесе келиңиздер, кадырлуу коноктор. Мына биздин сыйлуу конокторубуз ортого чыгып отурат. Той башылары, эл жакшылары, улуулардын улуусу, сулуулардын сулуусу Роза эжебизден баштайбыз. Кол чабуулар. Кутмандуу кечиңер менен, урматтуу коноктор, улуулар, кичүүлөр, сулуулар дегенде, баардыгыңар рахмат ушу кечеге келип катышып атканыңарга. Бүгүнкү кеченин күнөөкөрлөрү биздин кызыбыз болуп атат. Эмне дейм, ушул кызыбызга, кызыбыз Таңсулуу, күйөө балабыз Таалай, өмүр жолун баштап атасыңар, бактылуу болгула. Эми бул турмуштун жолу деген мына бүгүн баштап түшүп атасыңар. Турмуштун жолунда ташка урунасыңар, чукурга түшөсүңөр, тегиз жолдо жүрөсүңөр, бийик жерге чыгасыңар, кайра ылдый түшөсүңөр. Бул деген турмуштун жолу. Ошол жолдон жогору чыкканда чарчабай, ылдыйга түшкөндө кыйналбай, чукурга түшкөндө капа болбой, ушул жолду экөөң жетишкен боюнча алып кетсең, бул деген эң жакшы, ушул турмушту жеңген болосуңар. Бул турмуштун жолу өтө татаал, өтө кыйын жол бар, кыйын жол. Эми эмне дейбиз, ушул жолдо баратканыңарда иш кылып, ар дайым баары жоңор бар болсун, эч нерседен кем болбогула. Кудай кааласа, атаңар бар, апаңар бар, кайненең, кайненеңер, кайнатаңар бар, жаныңар бар, бир туугандарыңардын баардыгы бар, эч нерседен кем болбогула. Эми билбейм, тилегеңер тегиз, калганын өзүңөрдөн тартып кетиш. Алдыңарды мал бассын, артыңарды бала бассын, ошо малдарыңа айдап жүргүдөй бактылуу болгула, эч нерседен кем болбогула, бар жоңор бар болсун. Силерге только бакыт. Таала каалайбыз. Ар дайым атаңарды ата деп, энеңерди эне деп, экөөнү бирдей карап, бар жокко тегиз болуп жүрө бергиле. Кутмандуу күнүңөр менен, урматтуу коноктор, силерге ушул улуктун бир туугандары, улуктун жээндери, баардыгыбыз убактыңарды бөлүп келгениңиздерге таазим кылабыз. Рахмат келгениңиздерге. Эмне дейбиз, эжем айтып кеткендей эле, Таңсулуу каалайм. Силер бүгүн турмуш деген кемеге түшүп, океан деген жашоого бара жатасыңар. Мына ошол океанда, эжем айтып кеткендей, ар кандай чагылган толкун, мына ошол мезгилде бири бириңди поддержкалап, бири бириңди кармап, бириңе бириң жөлөк болсоңор, жашооңор жакшы болот. Мен ошол турмуш деген кемеде силерди бакыт таалай каалайм. Таңсулуу, сен бизди кандай сыйласаң, кайын журтуңду мына ошондой сыйлаганга аракет кылгын. Аракет эмес, ошону жасагын. Экөөңө бакыт таалай каалайм, узун өмүр, кажыбас кайрат, бактылуу болгула. Алейкум, урматтуу ушул жердин урматтуу коноктору! Ушул мен ушу жүрөгүмдөн айтып кетким эле. Ушул жердегилерге Аллах Таала баардыгына хидаят берсин. Бирине кеч келет экен, бирине эрте келет экен. Баардыгыңарга узун өмүр тилеймин, бала чакаларың менен тынч болгула. Ошону менен бирге ушул күйөө балам менен өзүм кызымдын бактысына ушул баардыгыңар күбө болуп турасыңар. Ушунчалык жакшы бакыт таалай каалайбыз. Салих бала кыздардан бергенге Аллах Таала насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уважаемые гости сегодняшнего мероприятия, всех добро пожаловать от имени наших родных и от себя лично поздравляю молодожен, желаю им крепкого здоровья, счастья в этой жизни. Главное, чтобы уважали своих родителей и свой народ. Урматтуу бүгүнкү тойдун күбөлөрү, ушул эки жашка калган дүйнөдөгү эң жакшы нерселер калганы мына эки эже менен ашпады, баарын айтып кетти окшойт. Ошон үчүн куш келипсиздер, сиздерге таазим кылабыз. Ушу ар дайым ушу Абакан уруусу бир бололу, бар бололу, тынч болойлу. Куш келипсиздер! Менен урматтуу абакандык кыргыз туугандар, алыс жакындан келген меймандар, мен бул жерде бүгүн толкунданып турам. Себеби күйөө балам Улукбек 1993-жылы менин кайнатам ушундай туура иш кылган экен, ошол эми признавать этип, 25 жылдан кийин моюн алгандыгы үчүн ата мен ыраазымын. Чоң ийгилик каалайм силерге. Ошол 1993-жылы Жалал Абад областынын Кызыл Үңкүр айылында Асылай менен Улукбектин ушундай вечерин өткөргөнбүз. Ошондон 25 жыл өтүп отуруп, ошондо Таңсулуу бешиктеги кыз болчу. 94-жылы бул. Ошондогу кыз азыр бойго жетип, мына элдин керегине жетип, өзүнүн тең жолдошун таап, таалай менен баш кошкон тоюна кош келипсиздер деп айтмакчымын. Мен бир жерден ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул Чериковдордун атасы Чериков Арапбаевка, менин ал кесиптешим, химбиолог мугалим болгон, Жалал Абад областына эмес, Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген мугалим болуп эмгектенип, азыркы кезде маркум бул жерге катышпай калгандыгына мен огорчаюсь. Эми бул жерде Абаканда болчу болсо, Чериковдор монтип элдин дубасын алып, өз абийи менен кызын мондай төрүктүү жерге, издүү куттуу жерге узатып, ушундай болгондугу бул өзү чоң бакыт, чоң ийгилик деп эсептейм. Тоюңар, үйлөнүү тоюңар, Таңсулуу жана Таалай, кут болсун. Чоң атаңар Чериковдордой, Арап акадай ыймандуу, бактылуу, таалайлуу болгула, ыймандуу жаштардан. Жарым болуп өскүлө. Жана эжеңер айтып кеткен бүт ийгиликтерди дагы мен силерге каалаймын. Кыргызстан келген мен болушум керек. Мен Кыргызстандан эмес, Россия Федерациясынын Рязань областынан келип отурам. 5500 километр жол басып, бир гана Таңсулуу жана Таалайдын бактылуу болушу үчүн мен келип отурам. Ошол эле бир тууган карындашым Чынар, рахмат, рахмат. Бир тууган карындашым Кыргызстандын Лейлек районунан 4500 километрди басып келип отурат. Азыр биз сөз кезегин беребиз. Бул дагы ушундай жакшы ийгиликтерди келип отурат. Вот ошондуктан биз Чериковдордун семьясын сыйлайбыз, урматтайбыз. Так, силер дагы ошол чоң атаңардын жолун жолдоп, ыймандуу, саадык фарзандтардан болгула деп мен силерге ийгилик каалайм. Бактылуу болгула, жаштар. Урматтуу туугандар, бүгүн мына Таңсулуу менен Таалайдын үйлөнүү тоюнда турабыз. Буларга чын ден соолук, узун өмүр, бактылуу турмуш каалаймын. Жана ошондой эле Асылайым жана Улукбек, силерге мына өз колуңар менен кызыңарды узатып, мен ойлоп атам, бактыңарга жеттиңер, ойлогон ой тилегиңерге жеттиңер деп атам. Өз колуңар менен ак жолдун башына салып узатып атасыңар, силерге чоң рахмат. Ошондой эле силерге ден соолук каалайм. Балдардын бактыга бар болсо дагы аман болуп, дайым жаркырап жайнап жүрө бергиле, ден соолугуңар болсун. Урматтуу меймандар, бүгүн мына Таңсулуу кызыбыз, күйөө балам Таалай, силерди биз чын жүрөктөн куттуктайбыз да. Бактылуу болгула, көп жашагыла, көп балалуу болгула, ушул ата энеңерге кызмат кылгыла, камчы баардыгыбызга кызмат кылып, ушул Кыргызстандын эң жакшы жаштарынын семейин болгула. Силерге чын ден соолук. Саламатсыздарбы, туугандар! Бүгүн, кудайга шүгүр, мына Улукбек сиңдим Асылайдын жакшылыгында күбө болуп отурабыз. Биринчиден, Улукбек, Асылай, силерге кудайымдан чын ден соолук тилеймин, бакыт таалайм. Уулуңардын, кызыңардын жакшылыгына баш болуп жүргүлө. Мындай тоюңар көп болсун, жакшылыгыңар көп болсун. Алган күйөө балаңар уул болсун, кулдук болсун кудаңар, тоюңар тойго улансын демекчимин. Анан Таңсулуу сиңдим, сени биринчиден дипломуң менен куттуктайм, экинчиден ушу үйлөнүү тоюңар менен куттуктаймын. Алган билимиңди оорулардын баардыгыны сакайтып, колуң жеңил, баардыгын тизип, ушунчалык жакшы адис болуп чыгышыңа көзүм жетет. И үй бүлөдө дагы жакшы кожоке болосуң, ооба, ишенем. Мен силерге ошо эл катары ден соолук каалайм, бакыт каалайм. Жүзүңөр жарык болсун, пешенеңер ачык болсун, эшиктериңер кең болсун, ырыскыңар мөл болсун демекчимин. Бактылуу болгула. Ака, Асыл эже, бүгүнкү тоюңуздар кут болсун, мындай тойлор дагы боло берсин. Сиңдим Таңсулуу, күйөө балам Таалайбек, силерге чын ден соолук, узун өмүр, бактылуу жаштардан болгонуңарды каалаймын. Рахмат, кадырлуу коноктор, аябай жакшы сөздөр, каалоо тилектер айтылды. Калган сөздөрдү, кудай кааласа, Улук ака үйүңүзгө барып айтат, сиздердин үйүңүздөргө барып айтат акыл насаатыңыздарды. Келиңиздер, кадырлуу коноктор, анда эмесе атайын көтөрүп келген арзыбаган чакан белектери бар экен. Бир кыргыздын жакшы сөзү бар: «Тууганың берген малдын тишин ачпа» деген. Дагы бир жакшы сөзгө таянабыз дагы, атайын көтөрүп келген сый белектериңиздерди чын жүрөктөн кабыл кылып алалы. Кош келиңиздер, жөн эле айкырабыз. Молодец да. Араңызда куттукташ, сиздер уже берип койсоңуздар керек. Рахмат, рахмат чоң. Аялдар молодец да, өп коюшат дагы. Өмүрүңөр узун болсун, тоюңар. Чаап коюңуздар, кошулуп калайын деген эжекебизге. Ооба, айттык го, чакырдык коя. Бирге отуруп сырдашалы. Рахмат. Башыңыздардан ак калпак жоолук түшпөсүн. Лата менен матанын өмүрү кыска дейт, 100гө жетсин дагы, өзүңүздөр 100гө жетиңиздер. Сый тамактарыбыз келип жатат, сырттагы коноктор дагы ичкериге кириңиздер. Менен 50дөн, 100дөн деп аласыздар го, алып алдырыңыздар. Ылайым Таалайбек менен жигит Таңсулуу. Кийинки сөз ала турган инсандар чыгаардан алдындагы айтып өтөлү: баардыгыңыздар сөз сүйлөгөнү келдиңиздер, сезип турабыз. Үйүңүздөрдөн ыр жаттаганыңыздар бар, сөз жаттаганыңыздар бар демектей. Азыркы чыккан жакын туугандар үчүн баарына тегиз микрофон сунушка аракет кылдык. Кийинки тос кезегин алгандар бир топ чыгып калсаңыздар, араңыздарда бир аксакал сүйлөсүн, анан бир сулуураак бир аракет кылсаңыздар, белек бечкегибиз азыр келет, көрөсүздөр, белек беребиз жакшы сүйлөгөндөргө. Анда эмесе, карысы бардын ырысы бар дейт. Төрүбүздүн көркү болгон биздин Абакан шаарынын, кыргыздарыбыздын жакшы көргөн аксакалдарыбыз бар, өзүнүн жакшы көргөн акелерим, абаларым деп койсок дагы болот. Анда эмесе, Аматкул аба, Абдыкаар акебиз баштаган жамаат деп бизге жазылды, баардыгыңыздарды эле тааныймын. Сөзгө чыга турган коноктор болсо, келиңиздер, энелерибиз, эжелерибиз, апаларыбыз менен маэстро. Биздин аксакалдарыбыз, апчелерибиз, жеңелерибиз, эжелерибиз. Аксакалдарыбызга сөз карабыз. Маматкул абабызда кол чаап коюңуздар аксакалыбызга. Рахмат. Ассалому алейкум. Бүгүнкү ушу 25-август 2018-жылы ушу Улук менен сыйлап келген коноктор, меймандар, мына алыстан келген, Кыргызстандан келген, Россиянын алыс жеринен келген мына улуу урматтуу меймандар, баардыгыңыздарды ушул тойго куш келипсиздер. Улук, Асылгүл, сени каалайм. Биринчиден, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, ар дайым бактылуу болуңар, эч нерседен кам болбоңуңар. Дасторконуңар бай болсун, очок казаныңар май болсун, төрт тарабыңар шай болсун. Уулуңар консун уяга, кызыңар учсун кыяга. Анан мына Таалай, Таңсулуу, Серикаларың ушу буудайдай бургалгыла, кошулган таңдай чырмалгыла, ушу дайыма бири бириңерди сыйлаган, кайын журтуңар, тууганыңар сыйлаган бактылуу жаштардан болуңарды каалайм. Макулбу? Ушу куш келипсиздер. Ассалому алейкум, жакшылар, абакандык агайын туугандарым, өзүмдүн укаларым, кыздарым дегендей. Мына бүгүн кечебизде дагы шамдуу жаркыраган жакшынакай той. Мына кызыбызды турмушка берип, узатып, ак батабызды бергени чогуу отурабыз. Эми, Улук мырза, сенин акыбалыңды түшүнүп турам. Нар жака барып эле камдын нары бери басып ыйлап келип атасың. Бирок түшүнүп турам, кызды менен берген өтө кыйын нерсе. Себеби бир жагың эңчерилип, бир жагың бош болот. Акырындык менен ал ордуна келет. Эми эме кыласың, кабымдын оозу ачылып атат, ошентип көнөсүң, турмуш деген бар нерсеге көндүрөт. Баарыбыз ушинтип көнгөнбүз. Анан кийин мындан ары дагы ушул бул үйлөп чыгара бергиле, жакшылыктарды экөөңөр тең көрүп, ушул тойлорду дагы ушундай дасторкон жайып, элдин батасын алып, ушундай тойлорду жасап жүрө бергиле. Анан кийин бул азыр кейип атасың, кызым кетти. Бир 2 жыл, анан кийин 2-3 жылдан кийин небереден кийин тайта тайна десенен жанагы бөксөнгөн неме толот да, жалгыз айсың, эмне беришиңди билбей, тай энчилесемби же атын энчилесемби деп берер нерсе таппай каласың. Ылайым ошол күндөр келсин, а. Анан эми экинчи эме, муну Таалай уулум атыңда Таалай. Ушундай жаркыраган кызыбыз барсын, барган жеринде мактапсың кызым. Мына абалар, апа-эжелериң, биздин жыйган эжелерибиз бар, карындаштарыбыз, ошолордун жолун жолдоп, сен дагы ата энеңдин кадыры барктуу эмелер, абалардын кадыры бар кишилер, ушулардын кадырын түшүрбөй, бийик көтөрүп, турмуштун бийигин көтөрүп, анан жаркылдаган ошол жерге келин болбостон кыз болгула, бактылуу болгула. Ошол өзүңөр менен өзүңөр өнүп өсүп, өзүңөр менен өзүңөр көбөйүшкүлө. Анан дагы бир эмени айтып коеюн сага, кызым. Жаман аял, жаман аял күйөөсүнү кор кылып, кул кылат дагы, ошол кулдун аялы болуп жашайт экен. Жакшы аял күйөөсүн падыша кылып, падыша болуп жашайт экен. Мен ошол үчүн падыша болуп жашашыңды каалайм, кызым. Рахмат сага. Чексиз бакыт, узун өмүр, чын ден соолук берсин. Бул мектепте эле окуп жүргөндө тың болчу кыргыз кыздары бир болсо мага айтып койгула деп, ошондой боевой кыз болчу. Айланайын, ушул бактылуу болсун, ошолордун арасында силер да бактылуу болуңдар. Чын ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт болсун. Урматтуу бүгүнкү тойдун ээси Асылай, тоюңар кут болсун, кызыңар барган жеринен бакыт тапсын. Таалай, Таңсулуу, турмуш жолуңар байсалдуу болсун, бактылуу, өмүрлүү, жакшы кыргыздын атагын, даңкын чыгарган кыздан, келинден болдуңар. Бакыт каалайм. Кымбаттуу коноктор, бүгүнкү ушу күйөө бала Улукбек жана карындашым ушунун кызынын тоюна келип күбө болуп отурабыз. Ушул кызы бактылуу болсун, талайлуу болсун, эң ушу кыргыздын жакшынакай кыздарынан болуп, ушул Кыргызстанга жакшы жакшы иштерди, ийгиликтерди жеткирсин. Анан ушул жерде отурган конокторду дагы жакшы, мына ушул кыздай болуп, мына кыздарыбыз отурат, балдарыбыз отурат, жаштар баардыгы мына ушуну көрүп, жакшынакай болуп, баардыгынын ушу кыздар, балдары бактылуу болуп, күйөөгө чыгышып, үйлөнүшүп, жакшы жакшы ниеттер менен жакшы жашап, Кыргызстандын ушу Абакандын ичинде ушунчалык кыргыздар жакшы отуруп, жакшы ниет менен отургандардын баардыгына ыстык, жакшынакай ден соолук. Мелектерин кабыл алалы, аз болсо көптөй көрөбүз, саман болсо чөптөй көрөбүз. Кош келиңиздер, куттуктасак болот үй ээлерине. Рахмат, эми жөн эле көрбөсүздөр да сиздер деп корком. Анан майли деп алабыз биз. Берген жоомарт эмес экен, алган жоомарт экен. Рахмат. Тең эле койбопсуздар да. Сиздер да той кылганда айнан жакшы кичине кер деп турам да. Ошол үчүн дагы рахмат, рахмат, жакшыларбы, саламатсыздарбы? Келиңиздер, төргө өтүңүздөр, рахмат. Бир аздан кийин антрактта аксакалдардын урматы, жакшылар, рахмат, рахмат. Бир аз тааныйм да сизди, кантип тааныбайм. Азыр антрактта, дем алышта аксакалдардын урматына «Үзүлүп кет» деген музыкаларды коебуз. Катуу бийлейбиз. 5-6 адамды сөзгө чакырып алайлы кичине тоюбуздун башында, эл тамактанып аткан маалда. Алып отурасыздар. Рахмат, маэстро. Вот, следующее слово представляется представители законодательной и исполнительной власти Республики Хакасии, города Абакана, депутат Верховного Совета Чупишев Олег Геннадьевича и депутат городского совета депутатов Макарова Татьяна Владимировна. Кол чаап коебуз, келиңиздер, кадырлуу коноктор, сыйлуу конокторду чакырып атат. Пожалуйста. Здравствуйте. Вечер, уважаемые земляки. Все мы живем на одной земле. Добрый вечер, молодожены. Мы рады вообще сегодня просто побывать на удивительном празднике. Олег Геннадьевич, начнешь ты или я начну? А, я уже начала. Ну, я хочу от лица главы города нашего Абакана, от нашего депутатского корпуса и от себя лично поздравить вас с таким прекрасным, великолепным днем, днем вашего создания вашей семьи. Пусть ваша семья будет крепкая, пусть никогда не, пусть у вас будет очень большое количество детей. Рожайте, растите и радуйте этот мир красотой такой, какие вы есть сами. Свадьба – это нежное объятие и мгновение ярких череда. От самой судьбы в подарок счастья вам дано на долгие года. Пусть придут рассветы и закаты, чтобы сменить друг друга много раз. Вы все так же будете богаты той любовью, что сейчас в сердцах у вас. С праздником вас, дорогие! Счастья вам! Совет вам за любовь! Дорогие гости, мы от Верховного Совета Республики Хакасия, от депутатского корпуса и от главы Республики Хакасия Виктора Михайловича Зимина поздравляем вас сердечно с таким праздничным мероприятием, как свадьбы, создание семьи. Это, наверное, одно из святейших дел, которые. Дело очень хорошее. Я хочу вам от себя лично, от всех, от всей законодательной власти Республики Хакасия пожелать, чтобы у вас был крепкий союз. Много вам детей. Будьте счастливы. Уважайте старших, уважайте близких. Дай Бог, чтобы ваша дорога была чистая, богатство вам и всех земных благ. И, конечно, огромный респект тому, что у вас такая огромная и дружная родня, что сегодня на ваш праздник, на ваше торжество пришло столько ваших родственников, близких и друзей. Ну, это просто для всех вас, ну, мы просто восхищены. Мы первый раз вот на такой огромной свадьбе сидели и говорили: надо же, какая дружная родня. Цените это и уважайте это. Это только половина. Вот здесь, на развитие вашей семьи. Спасибо, Татьяна Владимировна. Олег Геннадьевич, спасибо вам. Крупно говорить не спасибо. У меня по-русски очень маловато, поэтому спасибо вам. Когда я учился в школе, вот неделю один раз русский язык урок был, я тоже туда не попал никогда. Дай Бог, вот научился. Рахмат, келиңиздер, кадырлуу коноктор, дагы бир сыйлуу конокторубузду чакырып дейт. Ошон үчүн мыймандардан баштай берейин же сиздерденби, катар кете берели, анда эмесе экинчи столубуздагы конокторду баардыгыңыздарды эле көргөнмүн, аттарыңыздарды эсимден чыгарсам керек. Анда эмесе катуу бир кол чапсаңыздар, экинчи столубуздун конокторун чакырып өтөлү, келиңиздер. Отурган жеринде сүйлөсүп, белекти бере албай калат да болсо же кармандарын кагыш керек болот. Келиңиздер, калып кетпеңиздер ошол столдогу. Мындай сүйлөй, чакындай турган дейм да, сүйлөй турган бир жеңелерден бирөө. Рахмат, рахмат, маэстро. Мына Улукбек аке, кадыр баркыңыздар бар экен, алтындай убакыттарын аябай дагы бир сый конок, сыйлуу конокторубуз сөз кезегин алып отурат. Анда эмесе аксакалдаштырып баштай берели, сөз акелерибизде. Алдым кетейин, мына бүгүн аябай чоң күн экен, э. Мына кызыңды уядан учуруп атасың, бактылуу таалайлуу болсун. Мен азыр көрүп алып тияктан, мен дагы сен азыр бүгүн ыйлабагандай болуп атасың, жаш, биз да ошондой болуп атабыз. Могу атым этейиндерге биринчи могу жаштарга каалап тилегим айтайын, э. Күчүктөр, кармашкан колуңар эч качан ажырабасын. Монча киши бата берет, ошонун баары кабыл кылсын, э. Досторду да сыйлай бергиле, ата энени да сыйлай бергиле. Кайын журт таякке жээн деген болот, э. Эч нерседен кем болбогула, өмүрүңөр узун болсун, э. Анан улук атыңа айтайын, жана мага байбичеңи коруп узатып атасыңар, экөөңөргө чын бир кабырган ажырагандай болуп атасың. Эми аласың дагы бир кабырга келет, уулуң бар дегенде, э. Иши кылса, о той ээси кубансын, иши кылса, могунча турган кыргыздар, иши кылса, берген батабыздын баары кабыл болсун. Тоюңар эмне дейм, иши кылса, эмне дээрин билбейм. Эмдиги жылы небере жээн той дейли, э. Иши кылса, ар жагын улантайын. Эми баардыгыбыз эле ошентип, 40 ясар улук кызым, бакыт таалай, ден соолук, ушу мөмөлөп чөмөлөп ушундай кылып мынандай турмуш жолго узатып атасыңар. Ушу турмуш жолу ушу жеңил болсун, а ошолорго бактылуу болуп, бала чакалуу болуп, мына келген меймандарга мына ушундай, баардыгына ушундай жакшы тилектерди айтып атат. Канча адамдар асыл кадыр айтып келди баардыгы. Мен биздин алдыбызда эми дагы канчасы тилек айтып келет, ошол тилектердин баардыгы ушу уулубуз менен ушу балабызга ушу тилек болсун. Ушунча аттуу ушунча адамдарга жакшылык айтып, ушул сөздөргө кошулабыз. Ушунча элди топтоп, ылакан жайып, балдарына бата алып берейин деп атат экенсиң, Алла ушу кабыл кылсын. Ушу эки жаш бактылуу болсун, тилеген ниетине жетсин. Мына баягы Руслан айткандай, кийинки жылы ушу эшик тойдо кыздардын ордуна бирөө. Рахмат, кадырлуу коноктор, анда эмесе биз чакан белегибизди мына улукка берип коелу, э. Айтпасаңыз ам бересиз эми. Ушинтип эле микрофонду колдон жұлуп албай адатыңыздар бар экен. Алганга алты аз, бергенге бешөө көп деп тапшырыңыздар. Рахмат. Ооба, отуруңуздар, келиңиздер. Дагы бир сыйлуу конокторду чакырабыз, дагы чыгышка аракет кылабыз. Келиңиздер, анда эмесе аксакалдардын урматына, Маматкул абабыздын урматына, кудалардын урматына, азыркы чыккан акелерибиздин урматына бир чакан композиция аткарып берейин. «Таң сыры» деген ырымды аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар, тамагыңыздар таттуу болсун. Билгендер кошулуп ырдап турабыз. Нурларынан курман кайран көрүнгөн, бекемине күбө санап жалынган, өтүмү жок болгонума өкүнөм. Кимге айт күйүмдү, кимге барып? Какой ответ деди го. Келиңиздер, кадырлуу коноктор, анда эмесе кудай жак журттан дагы биздин сыйлуу коноктор, өкүл атасы жана өкүл энелери, тагыраак айтканда, өкүл атасы Каныбек жана өкүл энеси Токтөбү айым баштаган жамаатты кол чабуунун коштоосунда сөзгө жетелейбиз. Маэстро.